балдар чықты мектептен қардан киши жасашты колуна таяқ қарматып, койчуман деп аташты кутмандуу күнің менен менің сүйүктүү окуучуларым ар дайым биздин жүрөгүбүз ак таза болсын. Жалқолықты таштап элпек бололу дайыма бири бирибизге жақшы сөздерді айтқанды унутпайлы аракет кылып талыкпай білім алғыла бүгінгі сабақта мен сілерге көптөгөн ийгиликтерди қалаймын. Сабағыңыз жақсы маанайда көңілді өтсін. анда эмесе әліпе сабағына даяр болсоңор сабагыбызды баштайлы Әлі сабақ. туура саат Бу шар. бул Бұл – жан. Келгіле, сөздерді қайталап, айталы Сат шар тан жан балдар ұшыл сөздерді айтып жатып емнені байкадыңар Оба, бұл сөздерді айтып жатқанда, а тыбышы созулуп айтылды анда бүгінгі біздің өте тұрған темауыз созылма а тыбышы жана тамғасы. Бүгін сабақта созылма а тыбышы жана тамғасы жөнінді білесіңер. Созылма а тыбышы сөздерді сөздерді туура оқуға, оқуға үрін өсіңір. келгиле Созылма а тыбышын туура угуп үш жолу қайталап айталы а а а, а. Жақшы. демек тыбышты биз оозубуз менен айтып кулагыбыз менен уктук ал эми тамганы көрөбүз жазабыз окуйбуз Бұл созылма а тамғасының басма түрі. ал емі бул жазма түрі. балдар созылма а тыбышын тамғаменен белгіледік. Қайталайыз, кайталайбыз тыбыш белгіленет. тыбыш тамга менен белгиленет созылма созулма а тыбышын дағы, үш жолу қайталап айтып көрөлү а а а балдар эмнени байкадыңар Оба, созулма а тыбышын айтып жатканда өпкөдөн чыгып келе жаткан аба эч тоскоолдукка ұчырабай, созулуп жоон айтылды демек а тыбышы жоон созулма үндүү эми талдоо ишин жүргүзөлү талдоо бул сөздө канча тыбыш канча тамга канча муун бар экенин аныктайт балдар бул аары баарыбыз чогуу кайталайбыз аары аары кана сөздөгү тыбыштарды атагылачы Қайсы тыбыштар бар екен? туура а р ы тыбыштары бар анда бұл сөзді 3 тыбыш төрт тамға бар екен. Екі муунга бөлінді. биринчи мууну а екінші мууну р Созылма а тыбышы сөздің башында кездеште балдар созулма үндүүлөрдү айтып жатканда кулагыбызга бир тыбыш угулат бирок екі тамга менен белгиленет мына балдар биз сөзгө талдоо жүргүздүк кийинки сөздөргө да талдоо жүргүзүп көрөлүчү Бұл эмне Тура, бул саат баарыбыз чогуу кайталайбыз саат саат балдар сөзді айтып жатып қайсы тыбыштарды ұқтыңар? Тура. с а т демек бұл сөзді қанша тыбыш бар екен? Оба, үч тыбыш төрт тамға бар муунга бөліп көргүлөчү ооба муунга бөлүнбөйт созулма а тыбышы сөздүн ортосунда кездешти бул эмне туура бул жа баарыбыз чогуу кайталайбыз жа жа балдар сөздү айтып жатып кайсы тыбыштарды уктуңар туура ж демек бул сөздө канча тыбыш бар экен ооба эки тыбыш үч тамга бар муунга бөлүнгөн жок созулма а тыбышы сөздүн аягында кездешти демек балдар бул жерден силер эмнени байкадыңар ооба созулма а тыбышы Сөздің башында ортасында, аяғында кездешерін билдиңер азыр ушул сөздерді қатыштырып, сүйлөм түзіп көрөлү Сүйлем үш сөзден түзілді. Қарағыла, бірінші сөз ары. Емі, қалған сөзді толықтап сүйлөм түзілі. Тура! Ары, бал берет Қайталайыз? Ары, бал берет Бұл сүйлім төрт сөзден түзілді. Қарағыла. Екінші сөз саат Емі, қалған сөзді толықтап сүйлім сөлі. Тура Бүгін саат жетиде ойгондум қайталайбыз бүгүн саат жетиде ойгондум демек балдар сүйлім түзілді. сөздөн түзілді. екі жолы эки жолу кайталайлы түзілді сүйлім сөздөн түзілді жақшы Кезекті оқуға берели азыр бир нече муундарды окуйлу кана баштадык ба на жа да та ка жакшы эми сөздөрдү окуйлу ара Ары, тала, қала. Жақшы. эми балдар мен силерге арылар деген чақан тексті оқып берем силер құнт қойып, ұғып, отырғыла. Арылар. Чоңата, арыларды эмнеге бағып жатасыз Арылар бізге бал береп. бал ден абдан пайдалу. алар гүлдөрдүн ширесинен бал чогултушат чоң ата аарылар эмнеге тегеренип учуп жүрүшөт кызым арылар, арылар гүлдөрү көп жерди табышса керек ошондуктан алар башқа арыларға белги берип чакырып жатышат кана балдар эми баарыбыз чогуу окуйлу аарылар чоң ата аарыларды эмнеге багып жатасыз аарылар бизге бал берет бал ден солукка абдан пайдалуу алар гүлдөрдүн ширесинен бал чогултушат чоң ата аарылар эмнеге тегеренип учуп жүрүшөт кызым арылар гүлдөрү көп жерди табышса керек ошондуктан алар башка арыларга белги берип чакырып жатышат азаматсыңар силер туура окуганга аракет кылдыңар деп ишенем балдар текстте кимдер жөнүндө сөз болду ооба чоң ата менен кызы жөнүндө сөз болду алар эмне жөнүндө сүйлөштү туура алар аарылар жөнүндө сүйлөштү азыр балдар сүреттегі нерселердин аттарын дептериңерге жазып алганды Қалем сапты оң қолға қармайбыз. жазып жатқанда жумушчу сапты колдонобуз анда жазып баштадық. Бұл эмне Тура бұл жа. саат ары жакшы балдар бул жерде бир нече сүрөттөр жана муундар берилген силер ойлонуп көргүлөчү бул сөздөр кайсы муундан башталат карышкыр кайсы муундан башталды туура ка мууну төпөлөкчү Оба кө мууну балыкчы балдар ба муну чиркейчи азаматтар чир мууну Батперекчи. бат, бат муунунан башталды азаматсыңар балдар силер сөздөрдүн биринчи муунун туура таптыңар деп ишенем балдар бүгін сабакта қандай жаңы сөздөрдү билдиңер Келгіле, сөздөрдүн дубалына көңүл буралы бул эмне туура Бұл тура. Бу, ара ары жа саат азаматсыңар бұл сөздерді кебиңерде қолдонып жүргілі. балдар эми тұқтап, жыйынтыктап өзге сақтайлы. Бүгін силер созылма а тыбышы жана тамғасы менен таныштыңар. созулма а тыбышы созылып айтыларын бир тыбыш екі тамға болорун сөздүн башында ортосунда аягында кездешерин билдиңер созулма а тыбышы катышкан сөздөрдү туура атап муунга бөлүп сүйлөм түздүңөр муун сөз сүйлөм текстти окудуңар жаңы сөздөр менен тааныштыңар ой жүгүртүүгө карата тапшырманы аткардыңар балдар мен сілерге ишенем айтылған нерселерди угуп жет шалдыңар деп бул алған білімдерді унутуп қалбайлы, кайталап туралы анткени алдыда биз окуй тұрған қызықты ырлар жомоқтор, тауышмақтар бар сабақ. Біздің биздин сабагыбыз чықты. Көңіл бөліп бөлүп арға, чоң рахмат Емке сабақта көрүшкөнчө саламатта болғыла.